Да, в общем, туғандар, Бишкек шаарынан жалпыңыздарға салам айтабыз. Буюрса, бүгүн дем алыш күнү 22 число 10 ай 2023 жыл. Буюрса, Бишкек убактысы боюнча 18:17, 6-нан 17 мүнөт өткөн кези. Буга чейинки видеодо биздин Sorrento'ну көргөнсүздөр. Менин артында турган ушул инибиз казайыны. Будан алдыңкы видеону көргөн болушуңуздар керек. Бул видео качан чыгат билбейм, качан даярдайбыз. Буюрса, мен өзүмдүн машинемди кече суббота күнү 21 число видео обзор тартып базарга алып чыкканбыз. Буюрса, ээси чыгып калды. Мынакей жаллап аттык. Кочкор атадан болот. Атыңыз дагы соо. Данияр акабызга машинени бердик. Буюрса, анан баасы секрет бойдон эле ушу Данияр ака экөөбүздүн эле ортобузда калсын. Анан буюрса машинени жанагы мен видеодо айткандай полировка кылдырса машина абсолютно башкача болот. Ошон үчүн мен азыр Данияр акага айттым. Буюрса машинени полировка кылып, эртең полировкага таштайм, анын баарын сиздерге көрсөтөм. Каерде, кантип, кимдер жасайт, буга чейин да көргөнсүздөр. Көргөн болушуңуздар мүмкүн. Шортстан ким көргөн болсо, Kia K7-ди жасатканмын. Бир өзбек туугандарыбызга вообще көргөнсүздөр, аны вообще буюрса мындай видео жүзүндө көрөсүздөр. Ушул видеонун аягында көрөсүздөр. Бүгүн 22-си бул видеону баштаган болсом, эртең 23-ү, 24-ү ошол процесс тартылат. Андан кийин буюрса Данияр аке машинени өзү өткөрүп алат. Ошол жакшы машина алдыңыз, Данияр аке. Рахмат сага да. Машинанын астынан шамал өтүп турсун, тойлорго айдаң. Берген акчаңыз бизге буйрусун дегендей. Бул уже мен экинчи машинамда точно ушундай айдагам да мурун. Куддум ушундай, бирок бензин же газ беле? Газ болчу. Газ максимальный комплектациясынан айдаган экен. Анын дагы сүрөтүн мага тыштап коюң, коюп коелу. Бул средний комплектация, өзүңүздөр билесиздер, бирок сырты бирдей. Эмнеси болсо баары бар. Дискасы да окшош экен, вообще. Шундай туугандар, буюрса Данияр аке машинени бир сыйра карап коюң. Мындай сиздерге көрүнөбү, көрүнбөйбү? Буга чейинки видео обзордо көргөнсүздөр, мындай анча-мынча кемчиликтери бар эле кузовдо. Мунун баарын полировкада жакшылап полировканы жасатабыз колдон келишинче. Анан полировкадан кийинки видеосун сиздерге көрсөтөм. Бүгүн буюрса 24 число. Машинени полировкага таштадык. Атың ким эле? Усман. Биздин Москвадан көрүүчүлөрдүн бири экен. Технопаркта. Кайсы эле? Детейлинг центрде иштейт экен, полировка, покраска менен иштейт экен. Буюрса бүгүн кечинде таштадык, бүгүн 24-тү. Эртең дагы күндүзү иштер болот. Мен сиздерге жакшылап көргөзүп берем. Бизден алыстабай, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сиздер үчүн бир 10-15 мүнөт болсо, биз үчүн целый 3 күн туугандар. Воскресенье машинени сатканмын. Биринчи видео воскресенье тартылган. Бүгүн уже вторник, эртең среда, буюрса бүрсү күнү четверг машинени анан ээсине беребиз туугандар. Туугандар, дагы бир жолу салам айтабыз дагы. Бүгүн уже 25 число болду. Бишкек убактысы боюнча 19:17. Biz машинеге келдик. Машинени вообще таанып болбой калды. Вообще бомба болуп тур. Буюрса эртең күндүзү. Азыр алып атканымды да сиздерге бир сыйра көргөзүп коеюн деп эле ушу видеону тартып атам. Вообще бомба болуп тур машинеnin Вообще бомба болуп тур свет. Так, бүгүн 25-и кече таштаганбыз. Буну артыса кетет. Вообще идеальный болуп тур. Так, үстүнө чейин. Монда чечилген, чечип, боксту алып жасашып тур, потолокко чейин. Вообще сочный болуп калыптыр. Светти байкадыңыздар да. Сочный, мощный свет болуп калыптыр. Так, мына жеринде царапиналар бар болчу, алар да полный кетиптир. Так, капотунда так бар болчу. Капотунда. Мына жеринде так бар болчу, билесиздер буга чейинки видеодо.
мойкадан таккалып калыптыр. Бул азыр дагы пыль болуп турат. Ичине баягы чаң отуруп калыптыр. Муну эртең жууганда вообще Мондай болот да, жуулгандарчы. Мондай болот, Зеркальный болот да. Мындай өзүңүздөр көрүнөсүздөр да. Салам алейкум депчи. О жеринде мондай тактар болуп, жанын баары кетиптир. В общем, сөз жок. Муну азыр неме кылып көрсөтүп берейин. Не кылып? 3 слой болду да. Так. Гидрофоб эффект болот да. Суу кийинкисин мындай шампунь жок эле жууса болот. Мондай эле суу куясыз. Суу токтобойт. Өзү полный куюп чыгып калат. Туп-турук болуп калат. Жана жаан-чачында дагы сулар турбайт экен да, чыгылбы? Мондай. Мисалы үчүн. Мондай чыгып калат да, полный тургап. Мисалы үчүн боло элек машинеден мондай болот. Алёровка боло элек. Куйбайт да, тура берет суу ойдо. Мондай. Уже бул жакта турбайт экен да суу, Куюп берет да, айдасаңыз мунун баары куюлат да. Шамалга. Так, муну лобой кичине ичинен тазаламай калыптыр да. Ушунда сүйлөштүк эле да, неме? Жок, тазалаган азыр кий болуп калды ошо. Мойкадан чыгардык да. Азыр жок сүркөчү лобой. Клей турбай болду. Жана тонировканын баягы эмеси болчу. Так. Бияк бүттү полный, Ооба. Адрес боюнча туугандарыбыздын адресин ылдыйга коюп коем. Жакын эле мындай эле табып келесиздер эгерде полировка жасатабыз десеңиздер. Анан акча жагы деле эл катары. Бирок жасаган өзүңүздөр көрдүңүздөр. Буга чейин видеосу кандай эле, bundan кийин баягы жумуштан кийин кандай чыкты, өзүңүздөр мындай баа берип, көңүлүңүздөргө жакса буюрса адрес боюнча келе бересиздер. Бакта толтура машина бар экен өзү негизи. Опытный мастерлер иштейт экен азыр. Авенсиста жасап аткан экен. Эшикте 4 машина. 4 машина экен, Машина көп экен аябай, Ооба. Ал жөн эмеге кетпейт го дейм, онун жанында бир нерсе менен дагы кичине шарт этип бериш керек да. Жана жер тазалап берип, жана клейди алып. В общем, шундай туугандар, буюрса эртең 26 число ээсине беребиз машинени. 4 дөңгөлөгү бар, 4 дөңгөлөгүнүн ичине салып, акебизди чакырып машинени ээсине беребиз. Туугандар, дагы бир ирет ассалам алейкум. Бүгүн буюрса канчасы болду? Өзүңүз айтыңыз. Бүгүн 20 канча? 7-си, 27-си. 27 число 10-ай 2023 жыл Бишкек убактысы боюнча буюрса 1,5 болду. Данияр акебиз машинени алып кетти. Жакшылыктар кайдан? Астына шамал өтүп турсун. Рахмат. Той топурлар кайдан? Буюрса Данияр акебизге өткөрүп бердик. Бардык документтерин азыр оформленияга барат, оформить этет. Анан дальше шаардын ичинде көрүп калсаңыздар, мына ушул Грандeur мени көрбөйт экен элеңиз, Жок. Кече воскресеньядан баштап дагы бир подписчик пайда болду. Мен постоянно көрүп турасыз. Давай Нур, рахмат сага да чоң. Болду. Мына ушул машина туугандар. Эми полировкага чейинки видеосуну көргөнсүздөр, 2-3 жолу чыгарган болчумун. Мен полировкадан кийинки видеосуну мен сиздерге жакшылап көргөзүп коем. Полный полировка жасатып бердим. Аны буга чейинки видеонун көрдүңүздөр. Та мага жакпай калган жери мына жери, муну бирок жасатып берем дедим да. Мындай байкасаңыздар болот. Муну бирок балдар жасатып берем деди. Так, 1. Так. Ана мына никелдер. Никелдерде да мындай байкасаңыздар болот. Мына полировка кылынган жери таптаза. Үстү жагы полировка кылынган эмес. Так, 2. Анан эшиктин мындай проемдору. Мына жери. Ошо полировкада 2 жери жакпай калды, бирок аны балдар жасатып берем деди. Жакшы. Калган жакшы. Ушундай туугандар. Алды сатты. Данияр аке. Канча пайда калыптыр, өзүңүз айтып коюңчу. Сагабы? 2000 калды окшойт, 2000. Ну, примерно плюс-минус. Плюс-минус. Буюрсун сага дагы акча. Рахмат, Данияр аке. Ооба, мен жана видеодо айткандай туугандар, аяктан алдырсаңыздар жок дегенде ошол $2000 арзан алдырасыздар, бирок күтүш керек мээнети бар, ошол эле. А так алдырып саткандар бар, алып сатыңыздар, өзүңүздөр үчүн алыңыздар.
Сізге келіп, ертелек барып оформление қылып. Все, болды. Пока-пока! Мұны өзім айдайым деп алдырған елем. Насып екен. Насып екен, кетті бұйырса. Так, задний вид камерасы бар.